Улак башталып атат. Сымкатка чыга турган Октябрьскийдин улагы. Төө. Түйүн оно тайды. Бирок айдап бердим, таянып. Качты. Тулпар. 60 болот экен да торпогу, жеңил эле экен. Тээк жип колдонбой жакшы чаап бергиле эми. Өзү чыгат экен, а? Эптеп добуш берсең болду да, Усман. Welcome какты? Welcome Ай, да. А, молодец. Аби тигип бүттүңбү? Ооба. Кет, аттап кел, көтөргүлө. 4 ай бул КамАЗга экен, калганы кийинки портери буска экен. Башка торттон иштейт. Запас торпок үзүлсө ушул экен. Айда, айда. Салдың, а, Азамат? Ооба да, жеңил экен. Булакчылар жөнү чыгат аны. Азамат. Кутманды ham чакыр, Кутманды да алдырайын. Кутман. Кутман мин. Мин. Бир көрөйүн. Ал, ал, ал. Мына чылбырды ал. А, бала. А. Көтөр, көтөр. А. Бастыр. Бирок бастыр, керек, керек. Айда жакын. Я алып бериле коём. Алып бер, ат. Бирок көтөр. Буйруктан барма. Колуңа ийсе. Ат. Эми көтөрчү. Ат карма, ат кете берет. Кана жерде. Манас кел. Ат кетип калат. Колда улус талаштып, жакшы өткөзсүн. Аллах. Айда машинага. Экине. Бу алып качат. Кетеле эле апар. Кетеле эле апар. Атта турган келип калды да. Алтын. Алдың КамАЗга. Таштады. Желим. Желим болот да азыр. Азыр желим ат минип кетип калды. Эжеме берип кое берейин суору. Азыркы чыгарган баланын апасыбы? Ооба, неме кылган. Келиң эми, дуаңызды бериң анда укаларыңызга. Көптөн бери тилек максат кылган ой максаттарың күнгө күн ашып атат. Сага өмүр кааласа болот. Ден соолук, балдарың ыймандуу, инсаптуу балдардан болсун. Келечекте силерди баккан, жеңем чөйрөтүн көркү болгон теңелерден болсун. Сизге биз сыймыктанабыз. Өмүрүңүз узун болсун. Манас баардыгыбыз ден соолуктуу болобуз. Бүгүнкү убагыңызда. Амин. Апам сүйлөп койсун. Келиңиз. Мынакей көптөн күткөн күнүбүз дагы келип, мына бүгүнкү күнү тойдун акыркы күнү болуп, улак чыгып отурат. Ошо улакты эсен аман, тынч аман өткөрүп келсин. Балдарга ушу колдоп коштогон, бел болгон бир туугандарына, ака укаларына узун өмүр, ден соолук, дайыма ушундай тойлордун үстүндө жүрө берсин. Бүгүнкү күнү Кудайым дагы колдоп, ушу эсен аман өткөрүп келсин. Амин. Келиң, Шекен аба. Амин. Мына жараткан Алланын жардамы менен ниет кылып аткан Манас ука менен Талас ука менен мына бир жумадан бери тойлору, катмалары болуп атат. Мына бүгүнкү күнү ушу эл кылган оюнду биз дагы кылып беребиз деп кыргыздын салты боюнча улакты, эңиштерди чыгарып атат. Мына ушулардын тилеген максаттары орундалып, улагы тынч өтүп, жакшы өтүп кетишине Алла Таала өзү насип кылсын. Соорундары өтө жакшы деп ойлойбуз. Мына төөлөрдөн, алтын кудан жасалып атат тайлар, долларлар баардыгы бар. Ушуну улакчылар жакшына эсен аман, жакшынакай алып алышына насип кылсын. Ушу балдары бактылуу болсун, өмүрлөрү узун болсун. Мына өздөрүнүн тилеген максаттарына жетип, балдарыбызга той берип атабыз дешкен экен, тойлорун берип атат. Өздөрүнүн дагы жакшы ой максаттары бар экен. Ушу балдарыбыз каары болсун, алым болсун деп Кудайдан суранышып, кечээ 2-3 күндөн бери баталарды алып берип атат. Ошо баталар баары кабыл болсун дагы, балдарынан каарылар чыксын. Ошо жакшынакай имамдар чыксын. Ойноп күлүп бүгүнкү өткөзө турган тойлору жакшы өтүп кетишине насип кылсын. Амин. Аллаху акбар. Улак жакшы өтсүн. Майли. Кудай ак жол берсин.